Урматтуу абитуриенттер, быйыл эми мектепти бүтүрүп, мындан ары дагы билим алуу жолун тандап турган учуруңар. Кээ бирөөлөр турмушта дагы өзүнүн жолун тандаган жооптуу мезгилге келдиңер. Эми биринчиден, ушу сиздерде мектеп бүтүрүү этабын ийгиликтүү аяктап, жол тандап турган ушундай бир мезгилге келгениңер менен куттуктайм. Университетти да тандаш бир топ кыйынчылык туудурат, бирок тандаган эң биринчи боло турган кесип, андан кийин ошол кесипти кайсы жерден өздөштүрсөм деген мааниде тандоо болот деген ойдомун. Биздин улуттук университет жалпы башка университеттердин ичинде өзгөчөлүгү ушул бир топ кенен тармактардагы кесиптерди, жолду, профилдерди мындай сунуштайт. Биз жалгыз эле экономика тармагы же юриспруденция тармагы же болбосо чет тилдер тармагында уюштурулган окуу жай эмеспиз. Биз жалпы кенен профилдүү, илгертеден бери келе жаткан классикалык университеттердин бири болуп эсептелип, азыркы учурга чейин заманбап бир өзгөрүү жолунда турган университеттердин бири болуп эсептелебиз. Ошон үчүн биздин университеттин бүтүрүүчүлөрү көбүнчө ушу мамлекеттик башкаруу тармакта, ар кайсы билим берүү тармагындагы илимдеги профилдер боюнча жакшы адистерди даярдайт. Эл аралык статусубуз, эл аралык байланыштар боюнча долбоорлорубуз, улантуучу окуу тармактарыбыз башка мамлекеттер менен, чыгыш тараптагы, батыш тараптагы белгилүү университеттер менен кенен келишимдерибиз болгон үчүн мен жоопту өзүм сиздерге сунуш кылат элем: эгер жол тандоодо турсаңар, сөзсүз түрүндө улуттук университет сунуштаган программаларга көз буруп карап, тандап, бир баалап көрсөңөр болот деген ойдомун. Биздин улуттук университет азыркы учурда дагы ушундай бир жакшы, сапаттуу даярдоо жүргүзүп жатканы үчүн жакында эле өткөн эл аралык эркин европалык аккредитациялык система боюнча Кыргызстандын ичиндеги жогорку окуу жайлардан эң биринчи орунду ээлегени жакшы жаңылык болуп жатат деп айтармын. Ошого байланыштуу сиздерди дагы бир жолу мектеп бүтүрүү майрамыңыздар менен куттуктайм. Алдыда турган сынактардан ийгиликтүү өтүүгө сиздерди чакырам жана ошону тилек кылып сиздерге каалайм.